Кимдерге койдун этин жегенге болбойт? Негизинен койдун эти анчалык деле зыян эмес. Койдун эти майлуу болгондугуна карабастан, анда уй этине караганда холестерин азыраак. Курамында фтор кариестен сактайт, лецитин кант диабетинин алдын алат, калий, натрий, магний жүрөк кан тамырынын жумушун жакшыртат. Темир, йод калкан бези үчүн абдан пайдалуу. Койдун эти абдан калорияга бай болгондуктан, ашказан оорулары барлар этияттап колдонуусу зарыл. 3 жашка чейинки балдарга аз өлчөмдө берүү керек, анткени алар организмине сиңире албай кыйналат. Атеросклероз оорусуна кабылгандар үчүн дагы кооптуу. Уйку бези ооругандар кой этинен баш тартуулары керек. Ага утурлай кан басымы жогору болгондорго сунушталбайт.